Өткөн жылы декабрь айында Алланын жардамы менен, жакшы адамдардын ак батасы менен Курандагы пайгамбарлардын окуялары жана аларга байланыштуу дагы Алла Таалам Курани Каримде бир топ окуяларды, кыссаларды айткан. Ошолорду үстүртөн алхамдулилля Адам алейхиссаламдан тартып Иса пайгамбарга чейин бир сыйра бүтүрүп алдык. Негизги китеп Тафсир ибн Касир болгон. Касасул Анбия, пайгамбарлардын окуялары, ошо менен биргеликте эле Маарифул Кур'ан, Куртубиден көбүрөөк. Эми Кудай кааласа, эми Алла Таалам канчалык күч кубат берсе, бири-бирибизге дуа кылып турайлы. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ким? Пайгамбарыбызды таанып, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламды жакындан тааныйлы. Үлгү, Куранда Алла Таалам бул киши тууралуу эмне деген? Кандай зат бул? Кандай сыпатка ээ? Кыямат күнгө чейин келе турган бардык инсандарга үлгү кылып жараткан бул улуу зат кандай? Ушуга Кудай кааласа Мухаммадур Расулуллах деп, мынакей саллаллаху алейхи ва саллям Шейх Абдулла Сираджиддин Хусейни, Алла Таалам өмүрүнө береке берсин, ушу кишинин жана Усвая Расул пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям үлгү деп мына ушу Ариф билла, ушу эки кишинин иншалла китебинен сиздерге бир сыйра сабак өтөбүз. Туугандар, бардык нерсе ниетке байланыштуу да. Ошондуктан биз дайыма ниетибизди жаңылап турайлы. Ниетти жаңылап турбаса болбойт. Ниетибиз ушу пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын сыпаттарын угуп, андан кийин амал кылганды ниет кылайлы. Ага дуа да кылайлы, аракет кылайлы. Сахабалар пайгамбарыбызга окшогонго, аркасынан ээрчигенге, бардык кыймыл аракеттерде толук аракет кылат. Эмне үчүн? Өзү мындай экен, алар пайгамбарыбызды жакшы тааныйт эле, ошон үчүн жакшы көрөт эле. Канчалык пайгамбарыбызды таанысаңыз, ошончолук сиз аны жакшы көрө аласыз. Канчалык пайгамбарыбызды таанысаңыз, ошончолук сиз пайгамбарыбызга моюн сунуп, сүннөттөрүн аткара аласыз. Бул баш ийүү пайгамбарыбызга мындай айтканда тааныганга байланыштуу да. Туугандар, бул Алла Тааланын тарабынан кескин, чечкин ушундай сөз. Инсандын толук оңолуусунун жалгыз нускасы. Бардык адамзаттын оңолуусунун жөнөкөй эле эмес, толук оңолуусунун жалгыз нускасы жана эки дүйнөдөгү толук бактылуулугунун жалгыз кепилдиги бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын баш ийүүдө жана алып келген таалим, сүннөттөрдү аткарууда гана. Ушуну жакшы түшүнүп алайлы. Биздин ата-энебиздин дагы, бала чакаларыбыздын дагы, байларыбыздын дагы, кембагалдарыбыздын дагы, кулдун дагы, падышанын дагы, эркектин дагы, аялдын дагы толук оңолуусу Алла Таала Мухаммад алейхиссаламдын саллаллаху алейхи ва салламдын таалиминде аркасына баш ийүүдө койгон. Ким бактылуу болом десе, дүйнөдө да ахиретте дагы ага дагы бир гана жол, жалгыз нуска бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сүннөтүндө гана. Ошон үчүн дүйнөдө канча бай болуп кетпейли, канча нерсеге ээ болуп кетпейли, же канчалык кембагал болуп кетпейли, бул бактылуулук, бактысыздыкты чечпейт. Бактылуулук, бактысыздыктын жолу Мухаммадур Расулуллах ушу гана чечет. Биз мындан эч качан алданбашыбыз керек. Ошон үчүн Алла субхана ва таала бүткүл ааламга пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламды тааныштырып, Курани Кариминде мындай дейт: "Хуаллади арсала расулаху бил худа ва динил хак лиюдхираху аля дини куллихи ва кафа биллахи шахида." Мухаммадур Расулуллах والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Алла Таала ушундай зат ал жиберди пайгамбары Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламды бил худа,
Hidaят мындайча айтканда Кур'ан-ы Каримди берип, ва динил хак, акыйкат дин, исламды берип, бүткүл дүйнөдөгү инсандарга жиберип атат. Лiyudhirahu ala dini kullihi, бардык диндерге үстөмдүк кылуу үчүн. Жана Алла Таала күбөлдө жетиштүү. Мухаммад Аллахын элчиси, ал менен бирге сахабалар, алар капырларга катуу, өз ара мээримдүү, ырайымдуу. Көрөсүн аларды рүкү кылып тургандарын, сажда кылып жаткандарын, алар Алла Тааланын айкөлдүүлүгүн талап кылышат, жана разычылыгын издешет дейт. Бул Алла Субханаху ва Таала пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламды бүткүл адам заттан тандап, бардык пайгамбарларга пайгамбар кылып, кыямат күнгө чейин келе турган инсандарга үлгү кылып, Алла Субханаху ва Таала толук дин берип, пайгамбарыбызды бардык жагынан толук кылып жаратып, акылы, иманы, мүнөзү, ички дүйнө, сырткы дүйнөсү бардыгынан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды толук кылып жаратып, кыямат күнгө чейин келе турган инсандарга үлгү кылган. Бизге пайгамбарыбыз түндөсү дагы үлгү, күндүзү да үлгү. Содада дагы үлгү, дыйканчылыкта дагы үлгү. Өкмөттө дагы үлгү, бийликте дагы үлгү. Акча тапканда дагы, сарптаганда дагы, кайгыда дагы, курсанчылыкта дагы, үйлөнгөндө, турмуш курганда дагы, ибадатта, дуада, мамиледе бардык жагында пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам үлгү. Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Чындыгында силер үчүн Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламда чырайлуу үлгү, өрнөк, мисал бар. Силер пайгамбарды издегиле, карагыла, пайгамбарыбызга карап түздөнгүлө, артынан ээрчилигиле, окшош кыла, өзүңөрдү ошого салгыла, оңдогула деген буйруктар өтө көп Кур'анда, хадистерде. Анткени толук инсан, эң бактылуу инсан, эң сыйлуу, урматтуу инсан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Башка жерине мындай: "Лакад манналлаху алал муъминин, идбаата фихим расула мин анфусихим, ятлу алейхим аятихи ва юзаккихим, ва юаллимухумул китаба вал хикма." Чындыгында Алла Таала өтө чоң жакшылык кылды. Алла кимге? Мусулмандарга. Кантип? Алардын өз арасынан Мухаммад алейхиссаламды элчи кылып жиберип, момундарга Алла Тааланын өтө чоң жакшылыгы. Бул дүйнөнүн эң улуу неематы пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын дүйнөгө келүүсү. Канчалык улуу неемат болсо, ошончолук улуу шүгүр дагы керек да. Ошого жараша улуу адеби дагы болот да. Демек, неематка жараша шүгүрү, шүгүрүнө жараша адеби. Алла Таала айтып атат, момундарга өтө чоң жакшылык кылды, качан алардын арасында өздөрүнөн, инсандардан, периште, жин жана башкалардан эмес, пайгамбар Мухаммад алейхиссалам инсан. Бирок билиңиздер да, пайгамбарыбыз башар, лейса кал башар. Инсан, бирок жөнөкөй, биз сизге окшош инсан эмес ал. Якут деген таш бар. Хаджар, лейса кал хаджар. Таш, бирок жөнөкөй таш эмес ал. Якут өзү ташка кирет. Бирок андай көчөдөгү айылдагы мынау сайдагы таш эмес ал якут деген. Пайгамбар Мухаммад алейхиссалам инсан, бирок сиздей биздей инсан эмес ал. Алла Субханаху ва Таала яхлуқу ма яша ва яхтар. Эмнени кааласа жаратат экен, кимди кааласа тандайт экен пайгамбарчылыкка. Буну Алла Субханаху ва Таала тандайт. Буну эл тандап, эл добуш берип, шайлай турган мансап эмес пайгамбарчылык. Бул бир бадышачылык эмес бул. Бул Алла Тааланын тарабынан тандалат бул. Кимди кааласа жаратат ма? Бизди Алла каалаган экен жаратты бизди. Бизге пайгамбарды тандап берип койду, Мухаммад алейхиссаламды. Ал келип 3 иш кылат дейт Алла Таала. Негизги максаты 3 иш. Ятлу алейхим аятихи, Алла Тааланын аяттарын аларга, инсандарга
тилават кылып угузуп айтып береткен Алла Тааланын Кур'анда мындай деп атат. Жаратуучуңар мындай деп атат. Силерге жашоо берүүчү мындай деп атат. Силерге неамат берүүчү мындай деп атат. Силер эртегече кайтып бара турган зат мындай деп атат. Силерге мындай кайрылуу, силерге мындай буйрук, силерден мындай сураныч, силерден мындай тыюу, силерге мындай мисал, силерден мындай чакыруу. Алла субханаху ва тааlanın аяттарын айтып, пайгамбарыбыз угузат эле. Кур'ани Карим. Кур'ани Карим пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын амалдагы, практикадагы жашоосунун мисалы. Ошон үчүн Айша айнебиз айтканда, Кур'ан окуган жок белеңер деп пайгамбарыбыздын мүнөзүн сурап келгендерге, силер Кур'ан окуган жоксуңарбы дейт. Кур'анда эмне болсо пайгамбарыбыз ошонун ичинде, пайгамбарыбыз ошол бар эле деген. Бул бир. Экинчиси, ва юзаккихим. Тазкия деген эмне? Ички дүйнөнү тазалаш үчүн. Көр албастыкты тазалаш үчүн, кек сактоону тазалаш үчүн, текеберликти, көр албастык, сараңдык, кара ниеттик, жаман күмөн, ширк, хасад, ушулардын бардыгын ички оорулардан, гаплеттик, бекапарлык, мунафыктык, чагымчылык, канча деген жаман сыпаттары бар. Шайтандын сыпаттары бар. Ошолор адамдын себептегенде субханалла, адам баласы муктаж, оңолууга муктаж, бузулууга муктаж эмес. Бузулууга муктаж эмес. Тег эле койсоң өзүнөн өзү бузулат. Оңдош үчүн мээнет керек. Үйдү салыш үчүн мээнет керек. Бакты салыш үчүн мээнет керек. Бардык нерсеге. Аны бузуп коюш үчүн мээнеттин деле кереги жок. Үчүнчүсү, ва юаллимул китаба вал хикма. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам Кур'ани Каримди жана анын данышмандыктарын, же болбосо сүннөттөрүн үйрөтүүчү деди. Башка жерде Алла Таала мындай деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан айтат: "Алладина яттабиуна расулан набиyyal уmmiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit-Tawrat wal-Injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal-aghlal allati kanat 'alayhim فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Ушундай адамдар, алар пайгамбар Мухаммад алейхиссаламды расул, Алла Таала пайгамбарыбызды расул дагы кылган, наби дагы кылган. Кээ бир пайгамбардар расул, бирок наби эмес. Кээ бирлер наби, расул эмес. Пайгамбарыбыз расул дагы, элчи дагы, наби, пайгамбар дагы. Умми деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жазганды билген эмес, окуганды билген эмес. Бирок Алла субханаху ва таала өзүнүн кудурети менен пайгамбарыбызга мужиза катары ушундай берди, тартуулады. Жазганды, окуганды билбей бүткүл ааламга мугалим кылып койду. Бунун мугалими Алла өзү. Эгерде бирөөдөн жазганды үйрөнгөндө, же бирөөдөн окуганды үйрөнгөндө, ал мугалим болуп калат эле. Бирок Алла Таала буну жактырбады. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга өзү адепти, өзү иманды, өзү китепти үйрөттү. Алар табышат жазылган өздөрүнүн алдында. Тауратта, Инжилде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам тууралуу айтылган. Бардык асмандагы түшкөн баракча болсун, китеп болсун, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам тууралуу айтылган. Алла эскерткен, ар бир пайгамбар Мухаммад алейхиссаламга иман келтирген, Алла уадасын алган тугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга ушунчалык мартаба берген Алла Таала. Алгандай эле Тауратта, Инжилде жазылган экен. Мухаммад алейхиссалам жакшылыкка чакырат, жамандыктан кайтарат, пакиза нерселерди аларга адал кылат, ал эми ыплас нерселерди арам кылат. Алардын мойнундагы оор өкүмдөр, мындайча айтканда кишен деген, булар оор өкүмдөрдү алат. Ал эми иман келтиргендер ага аны таазим кылып, аны сыйлагандар, ага жардам бергендер, жана ал менен түшүрүлгөн нур Кур'ани Каримге эрчигендер, мына ушулар гана ийгилик табуучулар. Бул Кур'ан Алла субханаху ва таала айтып аткан тугандарым. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сүйлөгөнү боюнча Алла Кур'анда эмне дейт? Алла Таала айтат: "Ва ма янтиqu анил хава ин хуа илля вахью юха." Мухаммад алейхиссалам өзүнүн напси каалоосунан
жүрөгүнүн напсинин каалоосунан сүйлөбөйт. Эмнени сүйлөсө ага вахий түшүрүлөт, ошону гана силерге сүйлөйт. Алла Тааланын тарабынан вахий түшөт. Алла Таалам жүрөгүнө салат пайгамбарыбыздын, тилинен чыгат ошол. Өзүнүн тарабынан эмес. Демек пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям эмнени бизге айткан болсо туган, ал Алланын тарабынан вахий. Албетте вахий экиге бөлүнөт. Тилават кылына турган, тилават кылынбай турган, тилават кылына турган вахий Кур'ан. Окуп атабыз. Намаздарда бул тилават кылынат. Тилават кылынбаган вахий бул хадис. Экөө тең Алланын тарабынан. Кийин өзүнүн бенделерине Алла Таала сүйкүмдүүсү пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын өзгөчөлүгүн мынандай кылып тааныштырат. Лaqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ey адамдар, чындыгында силерге ушундай пайгамбар келди, өздөрүңөрдүн араңардан, инсандардан. Азизун алейхи ма аниттум. Силерге бир кыйынчылык келгенге ага өтө оор. Силердин кыйналганыңарга пайгамбарыбызга өтө оор болуп чыдай албайт пайгамбар силердин кыйналганыңарды. Дүйнөнүн кыйынчылыгы буякта турсун. Ахиретте ушул дозокто кыйналып калбасын, азапка душар болуп калбасын, дүйнөдө бактысыз болбосун, кабырда азапка түшүп калбасын деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям силерге бу дүйнөдө кандай кыйынчылык, көңүлү оорубаса экен дейт. Аллаху акбар. Ушундай өзү бир önда көңүлүн ооруткан эмес. Бизге дагы осуят айтты. Эй үммөтүм, бири-бириңердин көңүлүңөрдү оорутпагыла. Бири-бириңерди басмырлабагыла. Бири-бириңерди кордобогула. Бири-бириңерге кыйынчылык жеткирбегиле. Ад-дину ан-насиха деп айтты. Насиха деген эмне? Ирадатул хайр лил ахарин. Башкалардын баарына, өзгөлөргө жакшылык жеткирүүнүн аты. Пайгамбарыбыз ушундай бизге неме таштап кетти. Кур'анда Алла Таала пайгамбарыбыздын өзгөчөлүгүн айтты. Силердинге кыйналганыңарга ал чыдай албайт. Ага оор деди. Ага оор. Жана силердин пайдаңарга өтө харис дегени өтө ачкөз деп. Бирок пайгамбарыбыздын адебине туура келбей калат, өтө талапкер. Ушу силерге пайда болсо экен. Силерге пайда болсо экен, дүйнөдө дагы бактылуу болсоңор экен, ахиретте Алла разы болсо экен, бейиштен орун алсаңар экен, ушуга өтө талапкер. Бил муъминине өзгөчө. Булга бардык инсандарга пайгамбарыбыз ушундай. Бардыгына ыйман каалайт, бардыгына хидаят каалайт, бардыгына бакыт каалайт, бардыгына бейиш каалайт, жүрөгүндө ушунчалык. Меккедеги мушриктер ыйман келтирбей койгондо Алла Таала көңүл айтуу аяттарын түшүрө баштады да. Көңүл айтуу. Не деп? Эй Мухаммад, сен өзүңдү өзүң өлтүрө бересиңби алар ыйманга келбесе? Ушуга чейин лааллак баху нафсак, ай сен өзүңдү өзүң өлтүрө бересиңби? Иллам юмину бихадал хадиси асафа. Эгерде алар ыйман келтирбей турган болсо, Алла субханаху ва таала пайгамбарыбызга көңүлүн көтөрүп атат. Эми Алла хидаят берсе берет экен, бербесе бербейт экен. Өтө эле неме кылба депчи, ушуга чейин. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кандай боорукер болгон. Андан кийин эмне дейт? Булга бүткүл инсандарга бил муъминина рауфур рахим, өзгөчө момундарга райымдуу, боорукер. Мынакей. Ан-набию аула бил муъминина мин анфусихим ва азважуху уммахатухум. Кур'анда Алла субханаху ва таала айтат, пайгамбар момундарга өздөрүнүн жандарынан да жакыныраак, өздөрүнүн жандарынан дагы боорукерлик. Сиз өзүңүзгө канча боорукерсиз, пайгамбарыбыз андан да боорукер сизге. Сиздин өзүңүз жаныңызды канча аяйсыз, канча райымдуусуз, пайгамбар Мухаммад алейхиссалам андан дагы райымдуу экен да. Ошондуктан ата-энелерибиз, аял бала чакаларыбыз баарын жакшы көрөбүз, бирок пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам сүйүүсү андан жогору болмоюнча ыйман толук болбойт. Ушундай. Кийин адамдарга Алла субхана ва таала өзүнүн пайгамбары Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга ээрчүү аркасынан түшүү, эргешүү боюнча мындай өкүм берди. Ва ма атакумур расулу фахудуху ва ма нахакум анху фантаху. Алла айтып атат, ааламды жараткан. Эмне нерсени Мухаммад Расулулла силерге берсечи, ошону кармагыла. Ошону кармагыла. Силерге эмне нерсени бердиби, ошону кармагыла.
эмне нерседен тыйса тыйылгыла болду. Ал эң акылдуу инсан, эң боорукер инсан. Бардык жагынан толук ал. Силерге өздөрүңөрдүн жаныңардан дагы боорукер. Силерге эмне нерсени тыйып атса, ал зыян. Өзүңөргө да зыян, коомчулукка дагы, үй бүлөңгө дагы, дүйнөңгө дагы, кабырыңа дагы, ахиретиңе дагы зыян. Жөндөн жөн тыйбайт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Себеп Алла Тааланын тарабынан инсанияттын жолдомосу, нускасы Алла субханаху ва таала хидаятын берди да. Май юти'ир расул фақат ата Алла. Ким пайгамбар Мухаммад алейхиссаламга баш ийсе, моюн сунса, чындыгында Аллага баш ийди, Аллага моюн сунду. Алла Таала өзүнө баш ийүү деп эсептеп койду, пайгамбарга баш ийүүнү. Ким пайгамбарга баш ийсе, Алла субханаху ва таала баш ийди. Ушуга чейин. Ва ма юти'илла ва расулаху фақад фаза фаузан азима. Ким Аллага, Алланын элчисине баш ийсе, ал улуу бактылуу болду. Улуу бактылуулукка жетти ал. Алла Таалага, Алла Тааланын элчисине баш ийүү райымдуу жашоо алып келет. Эгерде сиз кааласаңыз райымдуу жашоону, анда Алланын элчисине баш ийиңиз. Тааттын таасири бар туугандар, караңыз. Ати'улла ва расул лааллакум турхамун. Аллага, Алланын элчисине баш ийгиле, мүмкүн силерге райым кылынар. Алымдар айтышат, райымдуу жашоону кааласаңар, бириңерге кол салбай, мал мүлкүңөргө кол салбай, жаныңарга кол салбай, зулумдук кылбай, бириңерге ташбоор болбой, боорукер, райымдуу жашоону кааласаңар, анда оңой эле Аллага баш ий, Алланын элчисине баш ий. Алла субханаху ва таала бизге райымдуу жашоо берет. Анын таасири бар, тааттын таасири бар, ар бир нерсенин таасири бар. Зикирдин таасири жүрөккө бейпилдик келет. Таасири бар. Айвандардан деле таасир өтөт. Кой баккандар бар го, аларда жөнөкөйлүк бар. Койдун таасири тиет. Төө баккандарда кек сактоо бар, төө кекчил болот экен. Бир нито кылып койдуңуз, шашпай тур дейт экен. Бир 10 келгенде бирди басат. Кек сактайт экен да. Ат баккандарда текеберлик болот. Ат жөн баспайт, багып койсоң, каптал менен басат го. Туурабы? Айвандардан субханалла ушундай таасир өтүп атат инсанга. А мечит периштелердин чөйрөсү. Мечитте ким бар? Периштелер бар. Периштелерде ушундай таасири бар. Алла Тааланын айтканын аткарат, ага тоң моюн эмес. Ушул таасир келе баштайт. Эгерде биз бош убакытты мечитке өткөрсөк, казинодо эмес, дискотекада эмес, көчөдө эмес, келеришке сартан кечке базарда эмес, мейли, зарылчылык бар, аткарайлы, келели, бүттү. Калган убакыт мына. Пайгамбарлардын турак жайы. Мечит кимдердин турак жайы? Пайгамбарлардын. Пайгамбарлардын офиси. Мындай сөз менен айтайын. Офис кабыл аласың го? Саартан кечке турган. Руханият тазалана турган жай. Шунча Алла субханаху таала демек таасир бул бар да. Алла Таала өзүнүн сүйкүмдүү пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын үммөтүнө дагы куш кабар берип мындай дейт: "Ва ма юти'иллаха ва расул фа улаика ма'алладина ан'ама Аллаху алейхим минан набийин ва сиддиқин ва шухадаи ва салихин ва хасуна улаика рафиқа." Жана ким Аллага баш ийсе, Алланын элчиси пайгамбар Мухаммад алейхиссаламга баш ийсе, ошого куш кабар бар. Алла Тааланын тарабынан куш кабар бул. Ал кандай куш кабар? Ал ким менен бирге болот? Алла Таала андай адамдарды пайгамбарлар менен бирге кылат. Экинчи сиддиқин, аулия. Бул пайгамбарлардын сыпаттары бар, бирок пайгамбарчылык берилген эмес. Ушулар менен бирге кылат. Шухада, шейиттер менен бирге кылат. Салихин, түз туура жүргөн, салих, праведный, ушулар менен бирге кылат. Кандай дагы жакшы шериктеш. Шайтан менен бирге болбой, Фираун, Карун, бактысыз жүзү каралар менен дозокко бара тургандар менен бирге болбой, мыналар менен бирге болгонду ким каалабайт? Ошон үчүн иншалла булга чоң куш кабар. Кийин ошол эле кезде эскертүү да берген Алла Таала. Кандай эскертүү дебейсизби? "Ва ма юшакигир расул мин ба'ди ма табайна лахул худа ва яттаби гайра сабилил муъминин."
нуаллихи ма тавалла ва нуслихи жаханнам ва саат масира. Ким пайғамбар Мұхаммад алейхиссаламға қарсы шықса, аға хидаят ашық айқын келгенден кейін ошоға атайлап билип туруп таң мойынды кылып каршы чыгып атат пайгамбарга. Ал угуп алсын. Жана мусулмандардын жолунан башка жолго түшө турган болсо, биз каяка бурулса ошол жака салып коебуз, жана аны дозокко салабыз. Кандай дагы жаман кайтып бара турган жай. Бул эскертүү дагы бар. Демек пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам сүннөтүнөн жүзү жүрбөйлү, алып келген дининен жүзү жүрбөйлү. Пайгамбарыбыз бизге Аллахтын тарабынан бактылуулук алып келди. Ошодон жүзү жүрбөйлү. Бизге бейиштин жолун алып келди. Башка жеринде мындай дейт: "Ва ма я'силлаха ва расулаху ва ятa'adda hududahу yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adabun muhin." Ким Аллага тоң моюндук кылса, Алланын элчисине тоң моюндук кылса, жана Алла Тааланын чектеп койгон чегинен аша чапса, аны Алла Таала дозокко киргизет, ал түбөлүктүү калат, жана ал үчүн кордой турган азап бар дейт. Буну ким айтты? Алла субханаху ва тааланын Кур'аны. Бизге пайгамбарды жиберди, бардык адамзатка үлгү кылып койду. Карагыла деди мынакей. Эгерде бактылуу болом десеңер, мына ушул жол. Дозоктон кутулам десең, ушул жол. Алла субханаху ва таала кушкабарларды дагы айтты, эскертүүлөрдү дагы айтты. Кушкабар дагы бар, эскертүү дагы бар. Кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды Алла Таала ушул өзүнүн берекелүү тилинен мансаба рисалаттын мансабын, ошондой эле улуу мартабасын хидаятка жарыя кылуучу мынандай деп айтты: "Кул я айюхан нас инни расулуллахи илейкум жами'a аллади лаху мулку самавати вал ард ла илаха илля хуа юхи ва юмит." Эй Мухаммад, айткын, эй адамдар деп. Биздин пайгамбарыбызга чейин канча пайгамбар келсе, Ибрахим пайгамбар, Иса пайгамбар, Муса пайгамбар, Исхак пайгамбар, Юсуф пайгамбар, бардык пайгамбарлар айтат эле: "Я кауми абудуллах, я кауми, о менин коомум деп эле айтат эле." Бирок пайгамбарыбызга кезек келгенде Алла Таала эмне деп айттырды? Я айюхан нас деп айтты деди. Пайгамбарыбыз бир коомго келген эмес, бүткүл адамзатка жиберилген пайгамбар. Мурдагы пайгамбарлар өзүнүн бир коомуна келет эле. Ибрахим пайгамбар менен Лут пайгамбар бир доордо эле болгон. Бул өзүнчө бул аймакка пайгамбар, бул өзүнчө бир аймакка пайгамбар. Муса пайгамбар, Харун пайгамбар булар бир учурдагы пайгамбарлар. Бир учурда бир топ пайгамбарлар келет эле. Экинчиси бир пайгамбардан кийин экинчи пайгамбар келет эле. Үчүнчүсү пайгамбарлардын өзүнүн аймагы болот эле. Бирок пайгамбар Мухаммад алейхиссалам келгенде бунун бардыгын жок кылды Алла Таала. Пайгамбарыбыз келгенде башка пайгамбар жок. Пайгамбарыбыз бир аймак эмес, бүткүл дүйнөгө. Пайгамбарыбыз бир коомго эмес, кыямат күнгө чейин келе турган инсандарга. Мынандай ушундай Алла Таала пайгамбарыбызга өзгөчөлүк берип айттырып атат: "Кул я айюхан нас." Эй Мухаммад айткын. Не деп айткын? Эй адамдар. Арабтар деген жок. Арабтар деген жок. Эй мусулмандар деген жок. Эй адамдар деди мынакей. Бардыгына кайрылып атат. Адам дегендин бардыгына. Айванга эмес, бирок адамдарга кайрылып атат да. Акылы барларга. Не деп атат? Айткын, эй адамдар, инни расулуллахи илейкум жами'a, мен силердин баарыңарга Алланын тарабынан жиберилген элчимин деп айткын. Ал ушундай зат, ага гана таандык. Асмандардын жана жердин мүлкү, андан башка сыйынганга ылайыктуу зат жок. Ошол зат өмүр берет, жана өлүм берет. Юхи ва юмит. Аллах жалгыз, ошо өзү гана чечет. Өмүрдү, өлүмдү. Экөөнү тең ал чечет. Эч кимдин тууган өмүрүн, өлүмүн чече албайт. Бу Алла субханаху ва тааланын өзү чечет ал. Жараткан дагы өзү, өмүр берген дагы өзү, өлүм берген дагы өзү, кыямат күнү тирилте турган дагы өзү. Экинчисинде эмне дейт? Кул хадихи сабили ад'у илаллах ала басиратин ана ва ман иттабаани. Алла Таала пайгамбарыбыздын мансабын, максатын, жиберилген миссиясын, бу дүйнөгө кыла турган ишин айтып атат. Бүткүл адамзатка пайгамбар деп жарыя кылды. Эми өзүнүн жашоосунун жолун айтып атат. Айтып койгун.
Кул хадихи сабили. Алла буйрук берип атат, ey Мухаммад, сен айткын. Эмне деп? Хадихи сабили. Мына менин жолум, жашоомдун жолу ушу. Ад'у илаллах. Алла Таалага мен чакырамын. Алла Таалага мен даават беремин. Ала басиратин, терең ойлуу, бекем ишеним, илим менен, данышмандык менен. Ушу менен мен даават берем, Алла Тааланын жолуна чакырам. Ана ва ман иттабаани, Алла Тааланын жолуна чакыруу менин ишим, менин жолум, жана мага ким ээрчисе, ай амана бихи, ким иман келтирсе, ошонун жолу. Бардык Мухаммад алейхиссаламдын үммөтүнүн жашоосунун жолу, максаты бир Алла Таалага чакырайлы. Иманга, таухидке чакырайлы. Алла субханаху ва тааланын ибадатына чакырайлы. Алла Таалага таат, баш ийүүгө чакырайлы. Алла Таалага шүгүрүнө чакырайлы. Алла Таала берген рызкысына разычылыкка чакырайлы. Алла даярдап койгон бейишине чакырайлы. Туугандар, бул Мухаммад алейхиссаламдын үммөтүнүн иши ушул. Ваман иттабаани, бу жерде ачык айтып койду. Андан кийинки аятта Кул иннани хадани Rabbi ila сирати мустақим. Айткын, ey Мухаммад. Не деп айткын? Менин Роббум сиратыл мустақимга мага хидаят берди деп айткын. Өзү туура жолго салуучусун айтып атат. Андан кийин айтат: Кул ин кунтум тухиббуналлах фаттабиуни юхиббукумуллах ва ягфир лакум зунубакум валлаху гафурур рахим. Ey Мухаммад, айткын. Айткын деп. Бул Алла Таала бардыгына буйрук бердирип атат да. Айттырып атат пайгамбарыбызгачы. Не деп? Эгер силер Алланы жакшы көрсөңөр, силерге чачты берди, кашты берди, кирпик көздү берди, өпкө боор, бөйрөк берди, жоктон бар кылды. Бир тамчы элеңер, эч нерсе эмес элеңер. Бүгүн татынакай кылып бардык мүчө акыл эс берди, рух берди, жан салды, жүрөгүңөргө алхамдулилля иман берди. Эгер силер Алланы жакшы көрсөңөр, Алла эмне үчүн жакшы көрүп эткенбиз? Биздин кожоюнубуз, жаратуучубуз, биздин жаныбыз анын колунда. Өмүрүбүз, өлүмүбүз, ден соолугубуз, рызкыбыз бардык Алланын колунда. Акыл эси бардык Алланын колунда. Жаштык, карылык бардык Алланын колунда. Дүнүйө ахиретибиз Алланын колунда. Бейиш, тозок да Алланын колунда. Эмне жакшы көрүп эткенбиз? Канча деген эсеби жок неаматтарды бизге берди го, эсеби жок. Таразага тартып болбойт го, өлчөп болбойт, баалап болбойт. Баасыз Алла субханаху ва таала неаматтар тартылаган. Алла пайгамбарыбызга айтат: айткын, эгерде Алланы силер жакшы көрсөңөр, анда не? Мен артыман эрчигиле. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам айтат: мен артыман эрчигиле, жыйынтыгында Алла силерди жакшы көрбөй эле, силерди Алла жакшы көрүп калат дейт. Кул ин кунтум тухиббуналлах, айткын, ey Мухаммад, эгер силер Алланы жакшы көрсөңөр, фаттабиуни дегени мына, өкүм. Мен артымдан эрчигиле. Мен артымдан эрчигиле. Мени карап жашагыла. Оң жака сол жака бурулбагыла. Мен кайсы жолду көрсөтсөм, ошонун артынан эрчигиле. Иттиба деген мындай. Ылайда путуңузду басасыз го? Ошо путуңузду басатканда чыпалакка чыпалак, бармакка бармак койсоңуз, ушуну иттиба деп коет араптар. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам алып келген дин толук дин, кемчилдиксиз. Кошкондун кереги жок. Акылдуу болгондун кереги жок. Андан өткөн акылдуу жок. Пайгамбарыбыз алып келген нерсе бизге ашыгы менен жетиштүү. Кемиткендин да кереги жок, кошкондун да кереги жок. Алла толук кылып берген биздин динибизди. Аны бүтөй турган, окшото турган кереги жок ага. Алйом акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакум ал-ислама дина. Алла Таала динин толук кылып берди. Толук кылып берди. Неъматын да бүтөрдү, өзү разы болуп ислам динди берди. Таурат, Забур, Инжилдеги кемчилдиктерди, бурмалагандардын бардыгын токтотуп, Алла субханаху ва таала толук Кур'анды берди. Биздеги бир эле Фатиха, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, Фатиха сүрөсү сүрө Тауратта дагы жок, Забурда дагы жок, Инжилде дагы жок. Макулбу? Кур'ан өзүнүн башкаларында дагы жок. Ушундай бизге алхамдулилlah камил, мукаммал Алла Таалам дин, китеп, пайгамбар берди да. Не дейт эми? Эгерде мен артыма Алла, эгер силер Алланы жакшы көрсөңөр, анда мен артымдан эрчигиле. Юхиббукумуллах. Алла силерди жакшы көрүп калат дейт. Алла силерди сүйкүмдүүсү кылат. Алла кимди жакшы көрсө, дүйнө ахиретте аны бактысыз кылбайт. Эч качан дозокко салбайт. Ошон үчүн бул жерде Алла Тааланын сүйүүсүн алгың келсе, анда пайгамбарыбыздын аркасынан эрчи. Ошол эле жол. Кембагалга да, байга дагы, баарына кичине чоңго, бардыгына бир эле жол.
Кейін Алла Таала өзінің сүйкімдісі Хабиби Мұхаммад саллаллаху алейхи ва салламға Аллаху акбар, аны урмат, сыйлап ушундай сөзді айтты. Ясин вал Qur'анил хаким, иннака ламинал мурсалин ала сирати мустақим. Ясин кейбір алымдарымыздың айтышы бойынша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның бір аты. Кейбірлері айтады Алланың өзінің аты дейді. Эми ақиқатын өзі білет. Алла Таала ант ичип атат. Qur'анил хаким, данышман Qur'анға, чечкиндүү Qur'анға, hukmdan дагы, хикматтан дагы. Чечкиндүү Qur'ан, Qur'ан чечип берип койгон. Ар бир адамга Алла Таала кандай мамиле кылат? Бардыгын чечип берип койгон. Данышман Qur'ан, ичин бардыгынан Qur'андын ичин толук данышмандык бар. Не деп атат ант ичип? Иннака ламинал мурсалин, албетте сен, ey Muhammad, пайгамбарлардансың дейт. Сен пайгамбарлардан. Риваятта келет Алла субхана ва таала бул ааламды жаратаардан мурда 2000 жыл мурда Ясинди окуган дейт. Бул ааламды жаратаардан мурда. Иннака ламинал мурсалин. Алла не деп атат? Ey Muhammad, сен элчисиң деп атат. Ошондо иннака деп алдында турганда айтат. Ey Muhammad, баягы сен тигин пайгамбар деген жери жок. Сен пайгамбарсың деп атат. Түз жолдосың дейт. Алла Таала мындай дейт кийинки аятта. Я айюхан наби, инна арсалнака шахида ва мубашшира ва надира ва даиян илаллахи биизнихи ва сиражан мунира. Ey пайгамбар, Алла Таала пайгамбарыбызга сыйын көрсөтүп атат. Пайгамбарыбызга лутфун көрсөтүп атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга урматын көтөрүп айтып атат. Не деп атат? Ey пайгамбар, албетте биз сени күбө кылып жибердик дейт. Шахидан, бүткүл дүйнөгө пайгамбарыбыз күбө. Бир, ва мубашширан ва надира, куш кабар угузуучу, коркутуучу, эскертүүчү, ва даиян илаллахи бииднихи, Алла Таалага чакыруучу, Алланын өкүмү менен, ва сиражан мунира, нур таркатуучу, чырак кылып жиберип атат. Бүткүл ааламдагы караңгылыкты кетиргенге кандай? Надандыктын караңгылыгы, билимсиздиктин караңгылыгы, текеберликтин караңгылыгы, ташбоордуктун караңгылыгы, адилетсиздиктин караңгылыгы, бардык караңгылыктардан чыгарыш үчүн. Литухриджан нас минад дулумати илан нур, жарыктыкка чыгарыш үчүн. Пайгамбарыбыз сиражан мунира, жарык тарката турган. Азыр мына өчүрүп койсо капкараңгы бирибизди көрбөйбүз. Жарык келди, маша Алла, көрүп калдык. Бу Алла субхана ва таала пайгамбарыбызды ушундай нур таркатуучу чырак деп айтып атат да. Мына даражаларын кандай берип атат. Ва ма арсалнака илля каффатан линнаси башира ва надира. Биз сени бүткүл ааламдагы инсандарга пайгамбар кылып жибердик. Башир дагы, надир дагы. Караңыздар тугандар, бардык пайгамбар башир надир. Башир надир дегени, башир кушкабар айтат. Ким Аллага башисе, Алла ага берекесин берет. Алла субхана даражасын көтөрөт. Алла ага бейишин берет, разычылыгын берет, хидаятын берет. Жүрөгүн бейпил кылат, жеңиш берет, ийгилик берет деп бул кушкабарларды айтат. Ошондой эле надир, эгерде ким Аллага башый берсе, билип койсун. Алла Таала аны бактысыз кылат. Анын шору куруйт. Ал кор болот, азапка душар болот, дозоктун отуну болот деген. Булар бардыгы коркутуулар. Ар бир пайгамбар ушуну айткан. Жакшы болгула, оңолгула, адам болгула, кичпейлүү болгула. Мунун пайдасын айткан. Жаман болбогула, залым болбогула, жабыр болбогула, анын зыянын айткан. Ошон үчүн пайгамбарыбыз Алла Таала айтып атат, не деп атат? Ва ма арсалнака илля каффатан линнас. Бүткүл адамзатка сени жибердик пайгамбар кылып. Башира ва надира. Башир кылып дагы, надир кылып дагы. Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин. Мына мансабы пайгамбарыбыздык. Бүткүл ааламга мээрим кылып жибердим дейт. Лил аламин. Ааламда кимдер бар? Жиндерге да пайгамбарыбыз мээрим. Кафырларга дагы мээрим, айвандарга дагы мээрим. Периштелерге дагы, жерге дагы, асманга дагы. Аллаху акбар. Бүткүл ааламга ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин. Биз билейли пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын даражасы кандай экен. Каяктан билебиз? Кур'андан билейли. Алла өзү жараткан Мухаммад алейхиссалам тууралуу не деп айтып атат? Биз тааныйлычы биздин пайгамбарыбыз ким экен? Артынан ээрчисек болобу болбойбу? Алиязу билля. Болбойбу суроо болбош керек. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламды Алла Таала бүткүл ааламга рахмат.
Жануарлар келіп арызданат эле. Я Расулалла деп. Я Расулалла арызданат эле. Карышкырлар келіп арызданат эле. Эшек төөлөр арызданат эле. Пайгамбарыбызга таштар салам берет эле. Дарактар салам берет эле. Пайгамбарыбызга таш, дарактар салам берет эле. Булуттар кызмат кылат эле. Булуттар көлөкөлөп. Дарактар түбүнөн жылынып тамыры менен келип туруп шахадат берет эле. Мен күбөлүк берем Мухаммадур Расулулла депчи. Кабанын Меккенин жанында Масжиди Шажара деген бар. Шажара деген дарак. Дарак мечити деп аталып койгон да. Ошол жерде субханалла пайгамбарыбыз өтүп баратса, бирөөгө даават берсе, ал айтат да, кыйман келтирбей, мужиза сурайт. Болду деди. Мына даракты мен азыр чакырсам, келип мага күбөлүк берсе, сен күбөлүк бересиңби дедим. Болду деди. Пайгамбарыбыз айтты, дарак бери кел деди. Дарак көтөрүлүп жерден чыкты, тамыры менен. Пайгамбарыбыз келди. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду аннака Мухаммад Расулулла. Күбөлүк берди. 3 жолу айтты. Кайранын ордуна барып кетти. Ошол жер, дарак күбөлүк болгон жер, азыр Саудия Арабия мечит салып койгон Масжиди Шажара. Дарак мечити деп ат коюп койгон. Нараараак барсаң Масжидил Джим бар. Не бар экен? Джим бар. Мындай кылып көз курулуштары дагы ошо башкачараак да. Ал жерде пайгамбарыбызга жиндер иман келтирген. Инна сами'на Qur'anan ajaba. Аллаху акбар. Эмне деген китепти окуп атабыз деп. Эмне деген угуп атабыз? Коомуна урган бойдон кетти барып. Иман келтириле. Бул жагы чатак. Бардыгына жиндер иман келтирген. Пайгамбарыбыз жиндерге да пайгамбар. İnsanlarga da пайгамбар. Себеп деген Алла субхана ва таала бардыгына пайгамбар кылып койду. Бүткүл ааламга мээрим, жиндерге да мээрим, рахмат. Периштелерге да рахмат. Субханалла. Ибн Аббас радыйаллаху анхумадан бирөө сураганда, пайгамбарыбыз кафырларга кандай рахмат депчи. Мусулмандарга рахматын түшүнүп атабыз дейт. Эртең кыямат күнү шафаат кылат. Бу дүйнөдөгүсүн эми айтпай эле коюн, эсеби жок. Кафырларга кандай рахмат? Айвандарга да пайгамбарыбыздын рахматы ушул. Bir subhanallah azık. Uşun birincisini aytıp bereyim ayvanlarga rahmatın. Anan keyin kafirlarga rahmatını aytıp bereyim. Ayvanlarga rahmatı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir tö ilep atkan eken. Bağın janına ötüp barsa. Bardı dagı töөнү кармады. Сылап койду. Илебай калды, токтоду. Көзүнөн жаш чыгарып аткан. Не болду? Пайгамбар бул кимдики деди, bir жаш жигит меники деди. Сен мындай кылба деди. Сен чөп жемин бер, анан иш кылдыр. Az berip көп иш кылдырба, зулумдук кылба деди айванга. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям деди: "Ла тад'у ala anfusikum. La tad'u ala awladikum. La tad'u ala amwalikum." Ай, силер өзүңөргө каргыш кылбагыла. Тескери дуа кылбагыла, бала чакаңарды каргабагыла. Мал мүлкүңөрдү, айвандарды дагы лаанат кылбагыла дейт. Пайгамбарыбыз айвандарга лаанат кылгандан тыйым салган. Баканы өлтүрбөгүлө, ал таспih айтат деген. Бака баягы жай мезгилде эме барбы, сайрай берет го. Кичинекей чозмо алып Я. Мына кара. Көрсө бакалар таспih айтат экенде. Канаттууну. Ойноп атсаң, кыямат күнү сага арызданат Алланын алдында. Жегенге атсаң можно. Көңүлү ачканга аты ойноп. Ал үчүн жаралган эмес ал. Эртең пайгамбарыбыз айтты, риваятта келет, эртең кыямат күнү ошо жооп бересиң. Сага арызданат. Мени жеш үчүн эмес, оюн үчүн атты депчи. Жок туугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга карышкырлар келди. Биздин рызкыбызды маселени чечип берсеңиз болбойт деди. Койлорго кол сала албай калды да. Толтура аны. Пайгамбарыбызга ошондой эме айтат, Ибн Аббас радыйаллаху анху айтат. Бу кафырларга кандай рахмат дегенди айтат. Пайгамбарыбызга чейин бу кафырлар масых болот эле. Масых дегени Алла Тааланын өкүмүнө каршы чыкса, маймыл, чочко, жана башка жаныбар, кээ бирлери жылан, кээ бирлери таш болуп калат эле да. 3 күн турат эле, 3 күндөн өлүп калат эле барды. Мына Бани Исраил куну қирадатан хасиин. Алла субхана ва таала буйрук берген, өткөн сабактан өткөнбүз. Асхабы сабт, 6-чы күн ээлери дегенчи. Балык кармап атса кармап, кийин Алла субхана ва таала булардан не кылып койду? Маймылга, жаштары маймылга, карыгандары чочкого айланып калды. 3 күн турду, 3 күндөн кийин барды өлүп калды.
Айтып атат Ибн Аббас разияллаху анхума. Не дейт? Мұхаммад алейхиссалам келді, эми қиямат күнге чейин булар коом менен масық болбойт дейт. Бұл кафырларға болған рахмат емес пе дейді. Масық болбойт дейді. Аллаху акбар. Кеттік. Алла Таала пайғамбарымыздың мансабы, мартабасын, даражасын айтып атат. Ва иннака ла ала хулуқун азим. Шындығында сен өте улуу құлық мінездесің. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға Алла Таала Құр'анда нун вал қалами ва ма ястурун. Ма анта би раббика би мажнун. Сен мажнун, жинде емессің деп. Бардық пайғамбарлар өз айтқанда, пайғамбарларға қауымы жиндесін дегенде пайғамбарлар айтатылар. Ма би сафахати, мен жинде емесмін деп. Пайғамбарымызды да жинде дегенде пайғамбарымыз өзі айтқан жоқ. Алла айтты, бұл жинде емес. Мына қандай даража. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бардық пайғамбарларды жинде деген, сыйқырчы деген, айнып қалған деген. Мақұл бу? Ар жаман нәрселердің бардығын айтқан. Бирок кезек пайғамбарымызға келгенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға жауапты кім берді? Алла берді. Пайғамбарлар өзі жауап берсе, біздің пайғамбарымызға Алла жауап берді. Анан айтып атат Алла Таала: "Ва иннака ла ала хулуқун азим." Аллах мақтап атат, шындығында сен өте улуу құлық мүнөздесің деді да. Улуу құлық мүнөздесің. Пайғамбарымыздың намазын, ажылығын, зекетін, садақасын мақтаған емес Алла Таала. Мүнөзін мақтаған. Бізге ушундай пайғамбар берилди туғандар. Пайғамбарымыздың мүнөзі менен мүнөзделейлі, адеби менен адептелейлі. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бізге ушундай деп айтып атат. Аллах. Ва рафа'на лака дикрак. Алла Таала айтат, біз сенің намыңды көтердік дейді. Меккеде мушриктер бардығы пайғамбарымыздың атын өшірейін деген әрекеттеле да. Аз бүгін не болды ем? Алардың біреусін де танымайды ешкім. Танысам не қылады? Налат менен таниды. Абу Жахил, ла'натулла алейх. Абу Лахаб, ла'натулла алейх. Утба, ла'натулла алейх. Утайба, ла'натулла алейх. Умай ибн Халф, ла'натулла алейх. Біз ошо менен таныйбыз аларды. Пайғамбарымыздың атын өшірем дегендер. О, байлар, атқа мінер, қиындар. Алла субхана ва таала не деді? Ва рафа'на лака дикрак. Біз сен атын көтеріп қойдық. Бүткіл дүниеде Алла субхана ва таала ушундай қылып қойды. Bir дағы минута бош өтпейді, пайғамбарымыздың аты жаңырмайынша. Азыр бір жерде құптанға азан айтылып атат. Ашхаду анна Мухаммадар Расулуллах. Болот тұра. 5 минуттан кейін бір жерде болады, 5 минуттан кейін бір жерде болады, 5 минуттан кейін бір жерде болады. Аз Америкада бағымдатты айтып, Саудияда бірде асыр болып атат, бір жерде Японияда азыр машалла дағы пешін болып атат, білмеймін қай жерде. Бүткіл дүниеде алхамдулилля Алла субхана ва таала ушундай қылып қойды. Ашхаду ан ла илаха иллаллахның жанында ашхаду анна Мухаммадар Расулуллах. Алла Таала пайғамбарымыздың атын көтеріп қойды. Ким ла илаха иллаллахға иман келтірсе, Мухаммадар Расулуллахға иман келтірбесе, ал мұсылман емес. Bir Allah'a iman keltirse dahi Müslüman emez. Sebep degende Allah subhanahu wa ta'ala Peygamberimizin atın tarazaga tengdep saldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e iman keltiresin, beyişke giresin, bolbosa girmeysin. Geldi hatmun nabuva, peygamberçilik möhrün bastı, böldü kıyamet gününe çeyin. Ve la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allahu akbar. Allah Teala aytadi, жақын арада саңа робың ушунчалық берет, сен разы боласың дейді. Пайғамбарымыз бір күні аябай қыжалат, ғам басып, қайғы басып отырған эле. Алла субхана ва таала билип турат. Ошентсе дагы Жабраил периштени жиберди, баргын. Эмне үчүн? Пайгамбарыбыздын мартабасын Жабраил периштеге көрсөтүп коюш үчүн. Ким экенин. Бар деди. Сурачы, мени сүйкүмдүм эмне үчүн кыжалат деди. Жабраил алейхиссалам келди, Аллахтын саламын жеткирди, сурады. Эмне үчүн кыжалатсыз деп атат деди. Пайгамбарыбыз эмне деди? Ушу балаларым үчүн, аялым үчүн дедиби? Жок, үммөтүм үчүн деди. Үммөтүм үчүн кыжалатмын дейт. Үммөтүм үчүн кыжалатмын, ахиретте булардын абалым не болот экен? Кандай болот экен деп. Жабраил периште Алла Таалага барып айтты, ушундай деп атат деди. Алла Таала айтты, бар жибер. Үммөтү тууралуу биз жакында сөз саны разы кылабыз деди. Вообще кыжалат болбосун. Кара. Мына кетип тургандар,
бизди пайгамбарыбыз кандай деген, биз үчүн кандай деген көз жаш төккөн. Бүгүнкү күнү тилекке каршы мусулмандар Мухаммад алейхиссаламдын атын да катай албай калдык, тарыхын да биле албай калдык, даражасын дагы биле албай калдык, ким экенин билбей калдык. Ошон үчүн аркасынан ээрчибей калдык, аркасынан сүннөтүн аткарбай калдык туугандар. Өтө өкүнүч. Ойгонойлу башкаларга жеткирейли. وَلَقَدْ أَتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ. Чындыгында биз сага 7 кайра кайталануучу аят Фатиха сүрөсүн бердик, жана улуу Кур'анды бердик дейт. وَأَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. Алла Таала сага китепти түшүрдү, хикмат, данышмандык түшүрдү, сага үйрөттү билбегениңди, жана Алла Тааланын сага өтө улуу айкөлдүүлүгү болду. Алланын айкөлдүүлүгү болду пайгамбарыбызга улуу, жөнөкөй эмес. Мынакей урматтуу туугандар, Алла субханаху ва таала пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын душмандары, каршы чыккандары канча ыза жеткирсе дагы, ошого карабастан пайгамбарыбыз өтө кичпейил, өтө жөнөкөй, өтө кечиримдүү мамиле кылып, Алла Тааланын сөзүн бүткүл дүйнөгө таркатканда анын мисалы жок болгон эмес. Алла субханаху ва таала акырындагы жардамын айтып койду. Не деп? إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Качан Алланын жардамы келгенде, Мекке жеңүүсү болгондо, адамдарды көрөсүн, топ болуп исламга кирип аткандарын дейт. Биринчи башында кыйналды. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Меккеде канча иманга келди? 13 жыл менет кылды, аз эле санайсың. Мединага көчүп келди. Бадыр согушунда 313 сахаба. Кичине аял жаш балдар калды. Калган 313. Бадыр согушу 2-хижриде. 6-хижриде, субханалла, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям умра кылайын деп барса, 1400 сахаба бар эле. Канча сахаба? 1400 сахаба менен 6-хижри, уже 13, 6, 19 жыл өттү туган. 23 эле жыл өзү пайгамбарчылык, Куран 23 жылда түшкөн. Бирок мына кара, 19 жыл өттү, 1000 канча? 400. Худайбия, Меккенин жанында Худайбия деген бар. Валла киргизбей койду, келишим түзүштү. Макул деп сахабалар аябай жазбатта. Жөнөлөп талкалайбыз, барабыз, умра кылабыз деп пайгамбар түш көргөн да, умра кылып атканынча. Бар сахабаларга айткан, сүйүнүп, чогуу умра кылат экенбиз деп барып алып алар тоскоолдук кылды. Пайгамбарыбыз ошол жерде өтө терең даанышмандык менен мамиле кылды, кандай кылды? Жазбаттын барын. Айтып коебуз го, 1 кадам аркага, 2 кадам алдыга. Өзүң уступка кылып кой, Алланын ыраазычылыгы үчүн. Айтты, 6-хижри болчу, эндиги жылы 7-хижри умра кыласыңар деди. Боптур деди. Келишим түзөлү, келишим. 10 жылга согушпайбыз деп келишим түзүлдү. Себеп пайгамбарыбызга ушундай тоскоолдук кылып, согушуп, аркасынан түшүп, зулумдук боло бергенден башка адамдар исламды көрө алган жок. Ислам деген дин кандай мамиле, кандай муашара, кандай жашоо тиричилик, кандай бири-бирине мамиле кылат көрө алган жок. Булардын тазалыгын, ибадаттарын көрө алган жок эч ким. Эч ким көрө алган жок. Бирок 10 жылга ошол жерде келишим менен токтотту. 10 жыл согушпайбыз депчи. 6-хижриде. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Меккеге кетти. 7-синде умрасын каза кылды. 8-синде 10.000 болду. Канча болду? 9 жылда канча эле? 1400 беле? 1,5 жылда канча болуп кетти? 10.000. Арабтардын баары согуш токтогондон кийин келди, көрдү, карады, Мединаны көрдү. Айланайын, керемет. Бул бейиштин жашоосу го. Биздин жашаганыбыз анау өлүктөрдү жеп, кандарды ичип, бири-бирибиздин баары жеп өлөйүнөр. Мына жашоодо мындан эле. Келе бер. 9-хижриде субханалла Табукта 30.000 болду. Табукта 30.000. 8-хижриде канча? 10.000. 9-да 30.000. Ону да Коштош ажылыгында 124.000 сахабалар чыкты мына. Мынанча мөөнөттү карасаңыз сиз, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кыска мөөнөтүндө ушунун баарын көрсөтө алды. Алла Таала айтып атат, мынакей курбанчылык, кыйынчылык, сабырдуулук бардыгына кетип, акырында мына айтты. Не деди? Качан сен Алланын жардамы келгенде, Фата Макка келгенде, вараайтан нас ядхулуна фи диниллахи афважа, адамдарды көрөсүн, топ болуп ислам динге кирген ошондо көрөсүн деди. Мына. Эми сен не кыл? Фасаббих бихамди раббика вастагфир. Алла Таалага тасбих арулап айта бер дагы. Ошол эле кезде сен Алла Таалага тооба кыл, истигфар кылгын. Иннаху кана тавваба.
албетте тобаны кабыл кылуучу деди. Эстере кызып кете берип, бияқта 15 минут калып турду да суроо жоопко. Аллахым кабыл кылсын, туугандар, Кудай кааласа, иншалла сабакка активдүү катышайлы. Кудайым буйурса, иншалла мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тууралуу Кур'андагы аяттар атайы үчүн тандадык. Кур'анда, хадистеги пайгамбарыбызды бир тааныйлычы жакында. Кудайым буйурса, иншалла бул ушу пайгамбарыбыз эмнени жакшы көрөт эле, кандай кийинет эле, кандай уктайт эле, кандай дуа кылат эле, кандай вообще бала чакасы менен кандай мамиле кылат эле, соодада кандай эле, ата энеге, душманга, азыркы эместерге айтып аткандар, иншалла сабакка катышып турайлы, булар жакшы угуп турайлы, башкаларга да жеткирип турайлы. Алла Таалам барыбызга товфик берсин. Анан өзүбүздө жалгыз келе бербей, достордо кеттик деп албайлы. Кандай дедиң? Өзүбүздө рахаттанып отуруп, өзүбүздө иманыбызды нурлап, я Алла деп отуруп, я иншалла досторубузга, башкаларга да ала келели, аларга да кыра көрөлү. Мусулман дайыма жакшылыкты бөлүшөт. Мусулман жакшылыкта жарышат. Онон алып келсек, онон соогун биз ала беребиз. Ону тең уга берет, онон соогун сиз ала бересиз. Аракет кылабызбы иншалла? Алла кабыл кылсын.